эч кандай штраф жок экен. Камераны өчсөң жашып эле бул төлөм деген иштебейт. Эгерде биз калп айтып атсак, мына азыр карагыла биздин көзүбүзгө текшерилип портал СРСтен текшерсиң. Зачем эки сайт? Бизде официальный, биз бул сайт менен иштеп атсак, ар бирине эле төлөп беребиз. Таттагыла бул деген менин боюнча мыйзамды бузуп атасың, следующий. Рұқсат берсе. Министерство. Бул деген купуясыр. Всех приветствую! С вами Айке Бешекеева. Наша команда продолжает выявлять нарушения и штрафы чиновников и госорганов. Сегодня мы расскажем о штрафах Минкультуры и аппарата полномочного представительства президента в Таласской области. Давайте начнем. Дорогие зрители, поддержите нас в сервисе Patreon. Ставьте лайки, поделитесь этим видео и подписывайтесь на все наши социальные сети. А мы продолжаем. Это Mitsubishi Pajero 2008 года выпуска. Портал Корчек показывает, что машина оформлена на аппарат полномочного представительства президента в Таласской области. И у этой служебной машины есть нарушения и штрафы на 10 тысяч сомов. Это 3 нарушения за превышение скорости и 1 штраф за проезд на запрещенный сигнал светофора. А этот Мерседес также принадлежит аппарату полномочного представительства Таласской области. И у него есть 1 штраф за превышение скорости. Мы не смогли связаться с полномочным представительством президента в Таласской области, чтобы взять комментарии. Вдобавок, также культурно нарушает закон Министерства культуры. По данным Толем КГ, у них имеется 11 штрафов на общую сумму в 32 200 сомов. Минкультура должна оплатить 2 штрафа на 26 тысяч сомов за нарушение правил благоустройства. Остальные штрафы – это за превышение скорости на дорогах страны. В Толем КГ есть штрафы и у самого министра культуры Алтынбека Махсутова. У министра есть 2 штрафа на 4000 сомов за нарушение ПДД. Мы обратились в Министерство культуры за комментариями. По словам представителей ведомства, у них нет штрафов и следят за своими нарушениями на сайте портал СРС КГ. Сиздер берген маалымат боюнча биз өзүбүздүн базадан карап чыктык. Порталга да кирдик. Эч кандай штраф жок экен. Төлөм менен карап, камераны өчсөң жашып эле бир минутка. Силер деген төлөм менен карап атасыңар да. Төлөм деген бул азыркы учурда тиги санарип министрлиги менен чогуу иштебеген эме да. Бул төлөм деген иштебейт. Силер азыр портал чекит СРС чекит КЖ деген сайтты карасаңар. Азыркы санарип министрлиги менен туташкан. Ошондо бул штрафтар төлөнгөнбү баары? Бүт баары төлөнгөн. Бир да штраф. Ошо айтпайм, эгерде биз калп айтып атсак, мына азыр карагыла биздин көзүбүзгө текшерилип портал СРСтен текшерсиңер. Бир да штраф жок экен бизде. Азыр текшерип чыкты. Бул иштебеген портал, могу иштебеген портал. Ал портал үчүн башкы ичиндеги данныйлар боюнча данныйларга биз жооп бербейбиз. Алардын ичинде эмне экен? Биз расмий жана санарип өнүктүрүү министрлиги менен атайын порталга бириктирилген данный менен карап чыктык. Эгерде кааласаңыздар, мына телефонду үйгүзөбүз, министрдин машинасынын номерин жазабыз, гос номер, ННН менен текшеребиз. Мынакей, министрдин машинасы 01 КЖ 011 асы Кадиллак. Мынакей, мен силердин көзүңөрчө жүрөм. Мынакей, проверка штрафа portal.srs.kg жазабыз, машинанын гос номери. Текшеребиз, бул министрдин машинасы, Алтынбек Махсутович отурган машина. ИНН-да министр. ИНН-да мынакей турат. Ал эмес. Биздин ИНН мына бул машина. Мына бизде катталган гос номери бар. Ошону менен карайбыз. Мынакей. Мына по гос номери 01 КЖ 011 АС нарушено не найдено. Сиз бир машинаны карап атасыз. Бул бизде министрликте 3 машина. 3 машина. 3 машинаны тең карайбыз, без проблем. Экинчи машина Шкода 01 КЖ 441 обновляется. Гос номери 01 441 АС штраф жок. Бул экинчи машина. Үчүнчү машинаны текшеребиз. 01 КЖ 378 министрдин орун басары айдайт. 0076. Ал түшүнүктүү. Затем представители министерства сообщили, что у них нет информации по поводу нового сайта Төлөм КГ. Ал эми моуреки Төлөм КЖдеги ичиндеги маалыматтар, ичиндеги приложениялар, ичиндеги система кандай иштейт мен жооп бере албайм. Бизге эмне штраф келсе, эгерде болсо, бизде эч нерсе жок экен. Ошон үчүн
Бул официальный да базада, официальный базадан ошон портал үчүн сырыз. сиз кантип ошону чечесиз деп Биздин- эмнеге чыгып атат штрафтар, эмнеге биз төлөсөк андай чыгып атат деп. Жок, бизге деген официальный уведомление, биз деген моундан карап турат да биздин водительдер деле. Биздин бухгалтерия постоянно айтып турат. Бул сайтты да карап туруш керек деп. Жок, зачем эки сайт? Бизде официальный, биз бул сайт менен иштеп атсак ар бирине эле төлөй бермек беле. Давайте узнаем, что это за сайт. В конце декабря прошлого года эту новость опубликовали на сайте информационного агентства «Хабар». Там сообщается, что кыргызстанцы могут проверять свои штрафы в системе Төлөм KG, и что данная система вводится при координации Генеральной прокуратуры совместно с ГУБДД МВД. На сайте Төлөм KG сообщается, что информацию они получают из Единого реестра правонарушений и «Безопасный город». Вот так. Дальше мужчина, стоящий рядом с сотрудником Минкультуры, и вовсе заявил, что мы нарушаем закон. Министр боюнча өзүнүн штрафтары, комментарий, аныкыда өзүнчө эки штрафы бар экен. Министрчи? Кайсы машинасына? Өзүнүн кайсы машинасын айта албайм. Мен жеке машинасын билбейт экенмин агайдын. Ошо комментарий берсе же бир нерсе айтып берсе. Тактакпагыла бул деген мени боюнча мыйзамды бузуп атасыңар силерчи. Өзүнүн жеке ИННден бирөө бул купуясыр. Силер кантип алып атасыңар, мисалы төлөмдү тилине киргизесиңер да. Конечно, потому что силердин базаңыз ким уруксат берсе. могу жанакы көрсөтүп атпайсызбы портал Бул чекте. деген официалдуу машиненики да. Даже машиненики министрликтин эмеси. ИНН бул деген купуясыр. Ал все база данных ачык турат интернетте, биринчи министрликка кирип. Вот это сайт Министерства юстиции. И как вы видите, ИНН Министерства культуры находится в открытом доступе. А это сайт налоговой службы Салых KG. Вводим фамилию, имя, отчество министра культуры Алтынбека Максутова и вуаля, находим ИНН чиновника. Хочу напомнить, помимо нарушений по линии безопасного города, на сайте Төлөм KG у Минкультуры висят еще 2 штрафа на 26 тысяч сомов за нарушение правил благоустройства. Они зарегистрированы летом и весной этого года. Биз мисалы үчүн айтып атам го, биз буга чейин тиги менен карап келгенбиз деп. Эми силер келип кеткенде менде суроо болуп калды. ГУБДДга чалыш керек экен. Ошентип кылсаңыз жакшы болот. Болуп атат деп сурайлы. Может, бул жактында бир ачылбаган нерсе. Ошо жакшы болмок. Можете ошо жанакы Төлөм Давайте KG кирип, в принципе Төлөм KG деле интернетте өзүңөр карап көрсөңүз болот. Жакшы болмок. Биз сурайлы, эмнеге мындай болуп атат? Эмнеге төлөнбөй Эки атат? данный эки башка чыгып атат деп туурабы? Силердин мен түшүндүм сиздерди. Тигил жерде бар, бул жерде жок болуп атат. Эмне үчүн ушундай? Эле экөөнү бириктиргиле. Уважаемые кыргызстанцы, сегодня мы обнаружили нарушение штрафа 2 важных госорганов – аппарата полномочного представительства президента в Таласской области и Министерства культуры. До этого мы уже раскрывали нарушения со стороны депутатов, чиновников и других госорганов. Неважно, кто ты, нарушил – плати. С вами была Айке Бишекилова. До новых встреч!